Жээнали Мурадилов 8 жылдан бери арка көмөкчү чордонунда электр куруучу кызматын аркалап келет. Ушул жылдын август айынан тартып анын жумушу бир кыйла жеңилдеп калганын айтат. Ал иштеген көмөкчү чордон оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, заманбап шаймандар менен камсыз алган. Өтө жакшы болуп калды, жаңы оборудованиялар келип, пульттар менен башкарып, кнопка болуп, мурда кичине кыйынчылыктар болуп жүргөн. Оборудованиялар эски болгондугуна байланыштуу. Азыр бизден комната дем полностью условия бар, эч кандай кыйынчылык жок. Биз болгону бул жерде жаңы жер айыл өкмөтүнүн 4 айылына и 4 насоско электроэнергия беребиз. 2019-жылы Баткен облусунун чек аралаш айылдарын энергетикалык көз карандысыздыкка жеткирүү үчүн арка көмөкчү чордонунда оңдоп түзөө иштери башталган. Аны менен катар эле Разаков көмөкчү чордонунун курулушу да башталып, 51 чакырым аралыкка аба чубалгылары тартылган. Баткен облусунда энергетикалык көз карандысы чыгуу үчүн 2019-жылдан биз жумушту баштап, Разаков подстанциясы көмөк чордону курулду. 16 мегаваттык 51 километрлык Разаков арка линиясы курулду. 180 аппарат менен анан арка подстанциясы да реконструкция болду. Натыйжада Баткен районунун Аксай, Самаркандек, Рават айылдары, Лейлек районунун арка массиви, Достук айылы, Бешкент, Кулунду, Маргун айылдарына көз карандысыз электр энергиясы бериле баштады. Буга чейин Тажикстан тарап каалаган учурда светти өчүрүп койгон учурлары болгон. Азыр бизде резерв пайда болду. Эгер де Тажикстандан авария боло турган болсо, бизде жаңы жер өкмөттө свет болгон эмес. Эми азыр биз мына Кыргызстан келгендиктен өзүбүздүкүн кошобуз, булар резервде калат. Эгер де өзүбүздүкү ремонтко чыгып калса, өзүбүздүкүн өчүрүп туруп, Тажиктерге кошуп коебуз. Бизде уже резерв деген бар. Мындан кийин Кудай буйрса, биз караңгыда калбайбыз. Эскерте кетсек, Баткен облусунун арка массивин электр энергия менен камсыздоону жакшыртуу долбоорунун алкагында Разаков арка жаңы электр чубалгылары 51 чакырым аралыкка тартылган. Ушул жылдын 27 августунда өлкө башчы Садыр Жапаровдун катышуусу менен пайдаланууга берилген. Улан Маккамбаев, ЛТР, Баткен облусу.